Karabura rayonundagı bışıkçılıkka tolgon bul aydoo аянты аймактагы ири үрөн чарбага таандык. Мында комбайндар таң эртеден баштап талаа бетине чыгып, быйылкы түшүмдү жыйнап жатат. Эң башкысы буудайдын сатыктагы баасы ойдогудай болуп, дыйкан мээнети акталууда. Ушул пойлада турган жерден элдер алып кетип жатат. Азыр сразу машина менен салып ушул жерден сатып атабыз. Килосун 20 сомдон. Калганын дарылап 25'ten satıp atabız da. Darılap, kaptap, taza elenengenlerin. Bul bolsa Manas rayonundagı Ürön çarbanın kampası. Mında 100 tonnaga çukul buğday satıka dayar turat. Uçurda aymaktagı diğerlik bardı kampalar buğdayga tolgon. Айыл чарба башкармалыгынан билдиришкенде акыркы 2 жылдан бери буудай айдаган үрөн чарбаларды колдоо максатында мамлекет жеңилдетилген насияларды чегерип, ага кошумча дотация берип келе жатат. Бул деген буудай баасы учурда 21 сом болсо, үрөндү сатып алган дыйкан үчүн килограммы 14 сомго түшөт. Ал эми калган 7 сомду өкмөт үрөн чарбага төлөп берет. Дотациянын 30%ын өкмөт өз үрөнчүлүк чарбасына төлөп берет. Эгерде мамлекет коюп берген баа 21 сомдон боло турган болсо, дыйкандар 14 сомдон төлөйт дагы, калган мамлекет үрөнчүлүк чарбага 7 сомдон төлөп берет. Кредиттерди берилип атат. Азыр муну Мамбет Жанатар үрөнчүлүк чарбасы мына бүгүнкү күндө 2 миллион дагы кредит алган атат. Ошондой эле кредиттер бүт бардык дыйкандарга берилет. Ал эми облус аймагындагы азык-түлүк коопсуздугун сактоо максатында буудай аянттарын көбөйтүү аракети да колго алынган. Бул үчүн айыл чарба адистери дубандын шартында мол түшүм берүүчү буудайдын сортун иликтеп жатышат. 9,5 миң гектарды себүүгө жарай турган үрөндөрдү азыр анализдеп атабыз. Талас областы боюнча 7 үрөнчүлүк чарба бар. Ошонун ар бири менен ашы иш жүргүзүп атабыз. Өзүңөр көргөндөй азыр үрөндөр тасаланып, себүүгө уже даярдалып атат да. Дубандагы жыйын терим өнөктүгүндө буудайдын түшүмү сортуна жараша гектарынан 30 центнерден 60 центнерге чейин айланууда. Нуркыз Абдрахманова, Салика Сарыева, Нурлан Иманалиев, Ала Тоо 24, Талас облусу.